Ондогон техникаларды баардыгын Ак Буранын ичине салдык бүгүн. Анткени Ак Буранын ичинде мен бүт кыдырып көрүп чыктым, чын эле жанагы таштанды аябай көп. Анан баягы 2 жыл мурун, билесиздер, сел келгенде дагы Ак Буранын ичин толуп калып, анан көп жабыр тартканбыз. Ошондой болбосун деп азыр ишти башташты алар. Ошко эми ушундай бир маданиятты дагы калыптандырышыбыз керек эми, таштанды таштаба, көздүн карегиндей сактайлы тазалыкты деп. Баарыңыздарга рахмат чоң. Бериңиз эми сиз. Жаш кары дебей, статусуна карабай, баардыгыбыз шаарды таза кармоого максималдуу салым кошушубуз керек. Өзгөчө жаштар, таштанды таштап аткан жарандарга туура түшүндүрүү иштерине жардам бериңиздер. Көрктөндүрүү, жашылдандыруу иштерибизди биз кескин күчөтөбүз. Жаш мэр катары Ошту өнүктүрүүдө, Ошту гүлдөтүүдө жаштарга катуу таянам. Бүгүнкү күнүңөр шаарга болгон чоң салымыңар. Ошко келип айттым да, жаштар каякта көңүл ачат, эмне иш кылат булар? Жаштар үйү курулушу токтоп калган экен, жаштар борбору. Кечээ келип 19 миллион акчаны дароо бөлүп бердик. Бир 2 айдын ичинде жаштар борбору ишке кирет. Мондай кылып таштап койбошубуз керек да. Көпкөдөн канча адам өтөт, могу чочулуп жаткан туура эмес да. Техникалар жетиштүүбү? Жетиштүү. Бузгула, бузуп алгыла, болду. Бул жерде дагы аябай башкача пландарыбыз бар бул жакта дагы. Ремонтту ким баштаган, ким менен договор болгон? Договор барбы, келишим барбы? Ким менен келишим болгон, эмнеге токтотуп коюшту? Жок, 32 эле башталган. 32де курулуш болобу мындай? Андай болбойт өзү. Эми болор иш болду. Поликлиника болсо, врачтар иштесе жана бейтаптар ар жерде жүрүшсө чачырап. Бирок мунун ремонтун мынтип таштап койгонубуз болбойт. Давай тез арада ишке салгыла, тез арада усталарды салгыла дагы, баштагыла, тып этип бүтүрүп бергиле. Дагы бир группага айтып. Дагы бир группа келди бир. Эки группага бөлүп туруп, азыр эки группа. Биз парктарды, башкалардын баарын баштап жүрөбүз, бирок ооруларыбыз, бейтаптарыбыз көчөлөп жүрсө, андай адилетсиздик болуп калат да. Бүгүн эле усталарды салгыла дагы, баштайбыз. Майрамыңыз менен! Рахмат келгениңизге. Жакшы жүрөсүзбү, иштеп атасызбы? Рахмат, рахмат. Жакшы. Сиз жазып атпадыңызбы мага улам улам мен барып кетейин, барып кетейин дейт. Биз ишкерлерди колдоп, биз өзүбүз келебиз. Тескерисинче, ишкерлерди биз өзүбүз колдошубуз керек. Биринчи проблеманы баштаардан мурун сизди эртең 8-март майрамыңыз менен куттуктап коелу ишкер катары, мына. Рахмат, рахмат. Эми проблемага өтөлү, жүрүңүз. Рахмат. Жүрүңүз. Арт отель деп коюпсуз да. Сонун кылып коюпсуз да, эже, мына. Биз ишкердикти, бизнести колдошубуз керек, ГЧПны колдошубуз керек дайыма. Эмне проблемаңыз болуп атат, эмне кылыш керек? Болсо баардыгын неме кылам да. Келишим эмне болуп атат, келишимде кандай, ким айтат? Доп соглашение кечээ февралда келген бизге, дополнительное соглашение, келишим соглашение. Келди, уже келишимдик проекти болду даяр. Даяр. Эжеге, значит, жардам болот. Кол койсо эле болот, берет сразу. Анда бүтүрүп беребиз. Мындан ары ушундай ишкерлер жанагынтип мэриянын алдында жүрбөйбү эртеден кечке, могу жардам берип коеюн, жардам берип, андай кылбашыбыз керек. Силерге колдоо болот. Азыркы айткан эки маселеңизди тең тез арада чечип беребиз. Ишкердигиңизди уланта бериңиз. Ары чыкканыбызга эле 30 сомдон төлөп атабыз. Мен кечинде саат 11де келгем, эртең менен машинам ремонт кылам деп чыксам, уже 110 сом болуптур. Азыр мен дагы кирдим, дагы чыксам, дагы анча сом пул болот да. Биз ошондо стоянкага, автобекет менен договорубузга дагы төлөп атабыз, бияка отдельно чыкканыбызга дагы төлөп атабыз да. Бизге дагы кыйын болуп атат. Адам жок, 2 күн, 3 күн деп жатып калып Мисалы үчүн, адам жок, орозодо адам жок, биз жатып Жок, калабыз. жанагындай кирген бир эмеңер бир күн кечке жарайт деген андай жокпу мындай, мисалы? Ошондой болуп атат. Биз барсак эле компьютерден чыгарып коюп, шлагбаумду ачпай атат. Жатып калып атасың, 200-300 сом болуп кетет. Азыр бул Кирип жердеги чыксаң, баардык кайра дагы бала төлөмдөрдү жарандардын эмеси болсун, автоматташтырылган система коюлган, электронный шлагбаум. Туура, эми акча кол менен адамга бербей, жанагы ачыктык болуш керек да. Чын эле, ал туура эле, эми прозрачный болуш керек да баардыгы. Канча акча түшүп атат, канча акча, канчасы салык, анын баарын карайт да. Модернизация боюнча азыр биз жанагы сервисный компания менен иштеп атабыз. Жанагы төлөмдөрдү МегаПей, башка төлөмдөр менен кылсын деп. Азыр булар айткан маселени ошол технический специалисттер мына кийинки жумада келишет. Договор түзүп туруп, бир айына төлөп атса, булардын номерин базага киргиздирип туруп эме кылабызбы, кирип чыккан неме болот. Маршруттар деле ошондой неме менен базага киргизип коебуз, кирген башка ачып кое берет, алар кирип башка чыга берет. жактан келишим. Булар да бир ошондой келишим түзүп туруп. Келишим. Жок, булар эми, булар да түшүнсө да, булардын 5 саат, 6 саат жолдо жүрүшсө, кечке жолдо жүрүп тапканы бир 1000 сом мисалычы, анан анын жарымын кайра эле стоянкага төлөп берип атса, анан ал дагы туура эмес. Булардыкына караш керек да, кирип чыккан сайын эмете берет да, болбойт да. Биз стоянкага төлөйбүз, болгону эч качкан жокпуз. Бир жолу деп атам Бир мен. жолу төлөп койсок. Ооба. Мурда. Ошону системага киргизип бергиле. Жанагы, мисалы, бул жактан бир клиент чалып калса, мисалы, барып аны алып келе коюп, кайра бул жактан дагы башка клиент алып салса да, дагы бирөө чалып калса, анда кирип чыккан сайын төлөй берсе, анда тиги жол киренин баары эле кетип калат да. Макул, биз ошо Ошо да, булар туруктуу каттап, буларга дагы ыраазы болушубуз керек. Биз көчүп бер деген жерге көчүп берди, стоянкага төлө дедик, төлөп атат. Булар деле мындай мыйзамга баш ийип, бизди угуп аткандан кийин, биз дагы буларга мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек да. Ошону киргизип бергиле, машинесинин номери базадан чыгат, кирет, кайра чыкканда ошол базадагы номери менен кирип чыга берет, төлөйт. Болду, сүйлөштүкпү? Рахмат. Болду, сүйлөштүк, рахмат чоң. Өнүккөн чоң шаарлардын баардыгы ГЧП менен өнүккөн. Ушуну туура кылып атасыңар. Бизнес менен жергиликтүү бийлик чогуу. Эң арзан магазин. Бул жакшы экен, ушунда ГЧП менен кылып атасызбы? Арзан кылып атабыз. Жергиликтүү бийлик бизнестин катасын таап алса, сүйүнөт кадимкидей, эми могу жагында ката бар турбайбы депчи. Андай кылбаш керек. Соглашениябызды алдык. Жарыктаңыз, кечээ күнү дагы ошентип ишкерлерди колдоо деп аттык. Ооба. 4 саат прокуратурада отуруп. Эми өзүңөр дагы мыйзамды сактасаңар болду. Мыйзамдуу. Сүйлөштүк, а? Мына бир үй бүлөгө канча, мына бир кап ун? Баардыгы 300 адамга. Көрөбүз. Экинчисин дагы айтабыз уже. Биздин мына шаардык кеңештин биринчи эле сессиясына сиздердин айлык акыңыздарды көтөрүү жөнүндө сунуш берип, ал колдоо таап, мына эки эсе айлыкты көбөйтүп отурабыз. Кичинекей гүл болгону менен бул чын жүрөктөн. Келиңиз, эже.